American Song Contest аталышындагы ыр сынак таланттуу окуучулардын ырлары менен коштолот. Мында окуучулар эки турдан мыкты деп тандалгандар. Алардын бири 17 жаштагы Айтурган. Ал 2 жылдан бери англис тилди өздөштүрүп, ырдоого да көп убакыт даярданган. Биринчи, экинчи турдан экиден ыр ырдап өттүк. Үчүнчүсүндө ушу бирден ырды тандап, мен эки ырым: биринчиси Рианнанын аткаруусунда «Diamond» деген, экинчи ырым бул Бруно Марстын «When I Was Your Man» деген. Азыркы турда мен «When I Was Your Man», Бруно Марстын ырын ырдап атам. Diamonds in the sky. You were shooting a star. Сынак жыл сайын Кыргызстандын төрт аймагында: Жалал Абад, Баткен, Ысык Көл облустарында жана Бишкек шаарында жүргүзүлөт. Бүгүнкү турунда Базар Коргон облусунан жана Жалал Абад шаарына караган мектептердин 19 окуучулары катышууда. Алдыга чыккандар Бишкекте өтүүчү сынакка жолдомо алышат. Жалпысынан 19 окуучу Америка ырларын ырдап жатышат. Бул конкурстун негизги максаты Америка ырлары аркылуу Американын маданиятын үйрөнүү, ошондой эле Америка жана кыргыз элинин ортосундагы байланышты чыңдоо болуп саналат. Сынак Кыргызстандагы Америка элчилигинин колдоосу менен уюштурулган. Максаты — эки элдин ынтымагын арттыруу, таланттуу жаштарга колдоо көрсөтүү. Конкурсантов оценивают. Конкурска катышуучуларды баалоо боюнча биринчи кезекте аткаруу чеберчилигине, артисттик жөндөмдүүлүгүнө, интонациянын туура коюлушуна басым жасадык. Татыктуусу алдыга чыгат деген ойдобуз. Готовят музыкальные наши. Америкалык ырчынын америкалык авторго таандык шарты менен аткарылган ар бир ыр күйөрмандардын кол чабуусун жаратты. Сынактын жүрүшүндө ар бир катышуучу бирден жеке номер аткарышып, жеңген таланттуулар баалуу белектер менен сыйланаары күтүлүүдө. Таттыгүл Жумакар кызы, Манас Назаров, Жалал Абад шаары. If you